Өзүңүз сыйлап келген үчүн сизге чоң рахмат. Урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы? Эми адегенде элдин баары эле жаңы жыл, жаңы жыл деп калыптыр. Сиздердин баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктап коеюн, жакшылыктарды каалайм. Урматтуу депутаттар, бул мыйзам долбоорунун максаты сот адилеттигин ишке ашыруунун сапатын жогорулатуу максатында иш жүктөмүн эске алуу менен Кыргыз Республикасынын жергиликтүү сотторунун судьяларынын штаттык санын өзгөртүү болуп саналат. Аталган мыйзам долбоору менен Бишкек шаарынын, Чүй, Ош жана Жалал Абад областтарынын административдик сотторунун судьяларынын штаттык санын жалпы юрисдикциядагы соттордогу судьялардын штаттык санын эсебинен көбөйтүү үчүн Кыргыз Республикасынын жергиликтүү сотторунун түзүмүн жана жергиликтүү соттордун судьяларынын штаттык санын бекитүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталууда. Кыргыз Республикасынын жергиликтүү сотторунун түзүмүн жана жергиликтүү соттордун судьяларынын штаттык санын бекитүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын 2020-жылдын 4-июнундагы номер 59-мыйзамы менен судьялардын штаттык саны төмөнкү административдик соттордо кыскартылган. Бишкек шаарында 8 штаттык бирдиктен 3кө чейин, Чүй областында 5тен 2ге чейин, Ош областында 3төн 2ге чейин, Жалал Абад областында 3төн 2ге чейин. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын жергиликтүү сотторунун тутумунда сот адилеттигин 457 судья жүзөгө ашырат. Анын ичинен 17 судья административдик соттордо. Бишкек шаарынын административдик сотунда 3 судья, Чүй областынын административдик сотунда 2 судья, Ош областынын административдик сотунда 2 судья, Жалал Абад областынын административдик сотунда 2 судья, Ысык Көл областынын административдик сотунда 2 судья, Нарын областынын административдик сотунда 2 судья, Талас областында 2, Баткен областынын административдик сотунда 2 судья. 2021 жылдын статистикалык маалыматтары боюнча жогоруда мыйзамда белгиленген судьялардын штаттык санынын негизинде административдик соттордо бир судьянын бир айга орточо иш жүктөмү Бишкек шаары боюнча 28, Чүй областында 34, Ош облусунда 30, Жалал Абад областында 28, Ысык Көл, Нарын, Талас жана Баткен областтарында 3төн 12ге чейин ишти түздү. Жогорку соттун төрагасынын 2007-жылдын 22-октябрындагы номер 93-буйругу менен бекитилген жергиликтүү соттордун судьяларынын иш жүктөмдөрү жана штаттык санынын ченемдерине ылайык бир судьянын жүктөмү 20 бирдикти түзөт айына. Бул белгиленген ченемден жүктөм ашык жүктөлгөндө судьяга иштерди кароонун процесстик мөөнөттөрүн сактоо кыйынчылыктары жаратат. Ал эми алардын сакталышы сот адилеттигин ишке ашыруунун сапатын баалоо критерийлеринин бири болуп саналат. Мындай абал көпчүлүк учурда ишке катышкан тараптардын сын пикирлерин жана коомдо нааразычылыктарды жаратат. Ал эми эмгек акы жана башка социалдык камсыздоо баардык судьяларга бирдей каралган. Биринчи инстанциядагы соттордун статистикалык маалыматтарын изилдөө көрсөткөндөй, Бишкек шаарынын райондук сотторунда тергөө судьялары сотко чейинки өндүрүштө соттук көзөмөл тартибинде соттук материалдарды гана карай тургандыгы көрсөтүлгөн. Алсак, Бишкек шаарынын райондук сотторунда алар тергөө судьясы катары тартылган Ленин районунда 3 судья, 1-Май райондук сотунда 4 судья, Октябрь районунда 2 судья, Свердлов районунда 2 судья. Облустардын биринчи инстанциядагы сотторунда тергөө судьялары сотко чейинки өндүрүштө соттук көзөмөл тартибинде соттук материалдар менен катар жарандык иштерди жана жарандык иштер боюнча соттук материалдарды да карашат. Ошентип, тергөө судьяларын жана соттук көзөмөл тартибинде каралуучу иштерди эсепке албаганда, Бишкек шаарынын райондук сотторунда бир айдагы бир судьянын иш жүгү орточо Ленин району боюнча 35 ишти, 1-Май районунда 24, Октябрь району боюнча 39, Свердлов району боюнча 27 ишти түздү. Республикасынын областтарынын райондук, шаардык сотторунда бир ай ичинде бир судьянын иш жүктөмү орточо Чүй областы боюнча 34, Ош областы боюнча 36, Жалал Абад областы боюнча 32, Ысык Көл боюнча 34, Нарын областы боюнча 33 ишти, Талас областы боюнча 29, Баткен областы боюнча 36 ишти түздү. Биринчи инстанциядагы соттордун судьяларынын иш жүктөмүн изилдөөнүн жана жумушчу топтун корутундусунун жыйынтыгында Жогорку Сот тарабынан административдик соттордун штаттык бирдиктеринин санын райондук соттордун штаттык бирдиктеринин эсебинен көбөйтүү боюнча мыйзам долбоору төмөнкүдөй тартипте иштелип чыккан. Бишкек шаарынын административдик соту үч штаттык бирдиктен беш штаттык бирдикке чейин көбөйтүлүп, анын карамагына Бишкек шаарынын 1-Май жана Свердлов райондук сотторунан эки штаттык бирдик берилсин. Экинчи, Чүй областынын административдик соту эки штаттык бирдиктен төрт штаттык бирдикке чейин көбөйтүлүп, аталган областтын Ала Мүдүн жана Ысык Ата райондук сотторунан бир штаттык бирдиктер берилсин. Ош областынын административдик соту эки штаттык бирдиктен үч штаттык бирдикке чейин көбөйтүлүп, аталган областтын Кара Суу райондук сотунан бир штаттык бирдик берилсин. Жалал Абад областынын административдик соту эки штаттык бирдиктен үч штаттык бирдикке чейин көбөйтүлүп, аталган областтын Базар Коргон райондук сотунан бир штаттык бирдик берилсин. Кыргыз Республикасынын Жогорку Соту жана жергиликтүү соттор жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 32-беренесине ылайык, жергиликтүү сотторду түзүү, кайра уюштуруу жана жоюу, жергиликтүү соттордун судьяларынын санын өзгөртүү мыйзам менен жүзөгө ашырылат. Жергиликтүү соттордун судьяларынын санын өзгөртүүгө судьялар кеңешинин сунушу боюнча гана жол берилет. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын Судьялар кеңеши 22-жылдын 26-августунда Жогорку Соту тарабынан демилгеленген Бишкектин, Чүйдүн, Оштун, Жалал Абаддын административдик сотторунун штаттык бирдиктеринин санын судьялардын иш жүктөмүнө таянуу менен райондук соттордун штаттык бирдиктеринин эсебинен көбөйтүү тууралуу мыйзам долбоорун колдоо жөнүндө чечим кабыл алышкан. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын жергиликтүү сотторунун түзүмүн жана жергиликтүү соттордун судьяларынын штаттык санын бекитүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору 2022-жылдын 25-октябрындагы номери 22 Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун пленумунун токтому менен жактырылган. Жогорку Сот сунушталып жаткан мыйзам долбоорун кабыл алуу жергиликтүү соттордун судьяларынын иш жүктөмүн натыйжалуу бөлүштүрүүгө алып келет жана сот адилеттигин ишке ашыруунун сапатына оң таасирин тийгизет деп эсептээр элек. Сотторду оптималдаштыруунун мындай тартиби судьялардын санын көбөйтүүгө алып келбейт жана ошого жараша республикалык бюджеттен кошумча каржылоону дагы талап кылбайт жана белгиленген чыгымдар сметасынын чегинде жүзөгө ашырылат. Сунушталуучу мыйзам долбоору тийиштүү министрликтер жана кызыктар мамлекеттик органдар менен макулдашуу жол жоболорун өттү, алар билишет. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Сөз суроо бериш үчүн депутат Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековна берилет. Рахмат, Замирбек Курамаевич. Бул реформа, оптимизациянын алкагында бир суроолор бар эле, тактап алсам болобу? Менин билишимче, мурда межрайонный сотторду оптимизация кылабыз деп, бул сизге чейин болуш керек, реформа кылабыз деп, ошондо Бишкек менен Ошто калтырып, областтардагы межрайонный соттордо экономический иштерин деген райондорго берип, туурабы, административдүү иштерди калтырып коюшкан да. Ошондо административдүү иштерди, бул жарандарыбыздын мамлекеттик кызматтарга болгон претензиялары деп, мындай жалпысынан айтсак, биз обл центрлерди карайбыз, туурабы? Ооба. А мен мындай эми сунуш эмес, бул, я думаю, такой мындай рациональный звено болуп атат да. А что если ошол обл центрдеги административдик суроолорду караган ошол сотторду экиден сотто калыптыр, ошолорду деген райондорго жөнөтүп, Алардын ошол эки сотту деген бир 10 чакты аппарат тейлейт экен, сотрудник, помощниктер тейлейт экен. А ошол бошогон единицаларды болсо райондорго бөлүп туруп и зданияны, ну, или под соцобъекты, ну, в крайнем случае жанагы ротированный судьяларга калтырып койсок, кандай дейсиз? Эми бул боюнча Сиздин жеке көз карашыңыз кандай? Менин жеке көз карашымда, бул эми келечекте каралчу маселе экен. Муну дагы ушу талкууга алып, карап көрсөк болот келечекте, в будущем. Бирок аябай мындай удобный для оптимизации, хороший Карап көрөлү, карап көрөлү, кызыктуу экен булчу. Эми бул өзүңөр чечесиңер, жөн эле сунуш да. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Нарматова Надира Азимовнага берилет. Рахмат, Данияр Эрмекович. Бул мыйзамдын концепциясы, долбоор өздөрүнүн ичинде эле ич ара эч кандай бюджет талап кылынбаган, ич ара оптимизация кылып ыңгайлаштырылган мыйзамдын долбоору экен. Ошондуктан концепциясын кабыл алып эле койсок деген сунушту айткым келет. Рахмат. Башка суроолор жокпу, урматтуу депутаттар? Анда суроолор жок болсо, сөз Алтынбеков Айбек Алтынбековичке берилет. Бул жерде Минфиндин эмеси келип атат да, сунуштары жана сын пикирлери боюнча да, бюджеттен акча каражат талап кылат деп, ошондойбу? Талап кылбайт. Жок. Анда сөз берели. Замирбек Курамаевич айтты, талап кылбайт деп атат да. Ооба. Мындай деп атат да, бул жерде булар жазып атат, облус сот менен райондук соттордун маяналардын айырмасы бар деп атат да. Азыр алмаштырып атат да ордун. Айырма барбы? Саламатсыздарбы. Да, биз заключение бергенде ошентип жазганбыз. Бизде должностной окладда районный менен областной сотто бар да. Ошон үчүн биз финансово экономикалык расчетту бергиле деп сураганбыз, бирок биздин эме боюнча келген жок да. Если в рамках бюджета болсо, анда кайсы акчанын каражаттын ичинен чечилет бул маселе деп, жана ошол боюнча эле бизге келген жок. Азыр как раз сөз сурап атат, орун басарыңыз берели же өзүңүз жооп берип? Мейли. Нургүл Жакыповна. Саламатсыздарбы, урматтуу эл өкүлдөрү! Бакирова Нургүл Жакыповна, төраганын орун басары. Урматтуу мынау финансы министрлигинин өкүлүнө айтат элем, бул административдик соттор, ошол административдик суд Ошской области, Жалал Абадской области деген менен булар приравнивается как райондук соттун судьяларына. Булар административдик соттор болуп эсептелинет. Жанагы жогоруда белгиленип кеткендей, административный суд города Бишкек, административный суд Ошской, Жалал Абадской области деп, булар приравнивается суду первой инстанции, жана райондук соттун судьяларына. Мисалы, ошо 1-Май райондук соттун судьясы, Свердлов райондук соттун судьясы. Мен атайын мына должностной окладты ала келдим эле, мында сиздерге да биз жөнөткөнбүз. Должностной оклад бирдей, эч кандай бир сом дагы мындай ашыкча кеми жок. Ошол эле райондук соттун судьялары менен административдик соттун судьялары бирдей оклад, бирдей айлык алышат. Ал өзгөрүшү мүмкүн, жана выслуга летине же болбосо классный чинине карата, а так бирдей айлыгы. Эми бул жерде баягы түшүнбөстүк болуп калып атса керек. Областтык сот дегенибиз ал биринчи инстанциядагы эле сот болуп эсептелинет. Баягы эмгек акысы кандай болсо биринчи инстанцияда, тиги жакта как биринчи инстанция деп, бирок баягы аты эле ошол областтык сот деп калат. Мен берип аткан суроом бул Минфиндин баягы заключениясына таянып берип атам да. Эгерде купуя болбосо, маяналарды айтып коесуздарбы? Судьянын должностной окладынбы? Ооба. 46 041 сом. Бул демилге мындай. Административдик. А? Райондук жана административдик. Райондуку дагы 46 041 сом. Ошо бирдей эле. Административдик соттун судьяларынын дагы 46 041 сом. Оклады. Оклад. Мен дагы эмени, жана кимдин демилгеси менен деген суроого айтып коеюн. Бул биздин жумушчу топ, ошол төраганын буйругунун негизинде жумушчу топ иштеген. Анткени ошол жергиликтүү административдик соттун төрагаларынан ушундай бир ходатайство келип түшкөн. Анткени ошол иш жүктөмү көбөйүп кеткендигине байланыштуу, ошол жана межрайонный сотторду бөлгөндө, административдик соттор кылып, экономикалык сотторду биринчи инстанциялык сотторго өткөргөндө кескин түрдө судьялар азайып кеткен. Мисалы, ошол эле Бишкек шаардык административдик сотун сегиз судья иштесе, аны үч судьяга чейин азайтып жиберген. Анан биз момундай анализ кылганда, алардын жүктөмү бир топ өйдө болуп калган. Ошонун негизинде жумушчу топ иштеп, судьялар кеңешине сунуш берип, судьялар кеңеши анан ошо сиздерге жөнөтүп, бүт мамлекеттик органдар менен талкуулап, бул бир топ талкуулардан өткөндөн кийинки чыккан маселе. Рахмат. Эгерде биз бюджет комитетибиз да, эгерде бюджеттен эч кандай чыгым келбесе, анда биз колдоп коелу. Рахмат. Рахмат. Анда башка суроолор жок болсо, урматтуу депутаттар, мына, Жогорку соттун төрагасы Замирбек. Курмаевич официалдуу түрдө айтып атат, эч кандай каржы булактары кереги жок, ошол бизге бекитилген бюджеттин акчасын биз толугу менен жетет деп. Анда, урматтуу депутаттар, комитет чечимине өтөйлү. Анда комитет чечими: Кыргыз Республикасынын жергиликтүү соттордун түзүмүнү жана жергиликтүү соттордун судьяларынын штаттык санын бекитүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөр киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорунун концепциясы жактырылсын жана аны биринчи окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталсын. Урматтуу депутаттар, комитеттин чечимин добушка койгом. Добуш бериң. Ким макул? Каршы жок. Көпчүлүк добуш менен биринчи окууда концепцияңар кабыл алынды. Чоң рахмат. Бул маселе боюнча келгендер бара берсеңиздер болот. Кудай буюрса, экинчи окууда дагы сунуштар болсо айтабыз. Рахмат. Күн тартибинде кийинки маселеге өтөбүз. Күн тартибиндеги 12-маселе: Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы тарабынан киргизилген, 2022-жылдын 27-октябрында Бишкек шаарында кол коюлган, 1999-жылдын 17-июлундагы Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы чек ара маселелери боюнча кызматташтык жөнүндө макулдашууга кошумча макулдашууну ратификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору. Баяндамачы Бакиров Мирлан Исакбекович, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрине караштуу Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы. Барбы? Мен бул жактан. Ой, кечиресиз. Даярбыз, даярмын. Мен салды эле карап. Анда сөз баяндамачыда. Чоң рахмат, урматтуу Данияр Эрмекович. Урматтуу депутаттар, сиздердин карооңуздарга бул экинчи жолу кирип жатабыз бул маселе боюнча. Эсиңизде болсо, июнь айында макулдашуу боюнча колдоп бергенсиздер. Кыскача токото айта турган болсом, 25 июль 2000-жылы Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы чек ара кызматташтык боюнча макулдашуу болгон, башка ошол мыйзам менен бекилген. Ошол макулдашууга ылайык кыргыз тарап өзүнө милдеттенмелерди алган. Ошол Россия Федерациясынын чек ара кызматынын өкүлдөрүн бул жерде казарма жана турак жай менен камсыз кылуу боюнча. Россия Федерациясы тарабы бир канча жылдан бери мына ушул укуктан негизи пайдаланып келген, бирок кийин өзүлөрү Жибек жолу көчөсүнө жайгашкан имаратты ижарага алып, ошол жерди пайдаланып келишкен. Маселе сунуштады, кийин ушул имараттарды биз сатып алсак толугу менен деген маселени. Андан кийин Кыргызстандын мыйзамына ылайык жерди биз сата албайбыз, жерди ушул ижарага берүү маселеси коюлган. Бул жерде бюджеттен бир тыйын каражат кетпейт. Россия Федерациясы өзүнүн каражатына сатып алып атат и көп жылдык пайдаланууга кыргыз тарап ижарага берип атат. Урматтуу депутаттар, ушул кошумча келишимди колдоп бериңиздерди суранам. Бул бир топ жыл маселелер каралган. Буга чейин чек ара кызматынын өкүлдөрү да бул жерде отурат. Суроолор болсо жооп бергенге даярмын. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы аталган мыйзам долбоор боюнча, келишим боюнча? Жокпу? Анда жок болсо, комитеттин чечимине өтсөк. Кечирим сурайм. Комитет чечими, урматтуу депутаттар, сураныч ушул азыр баардык фракциялардан макулдуктары алуу аракети болуп жатат. Ушул макулдук болгон учурда үч окууда колдоп берип койсоңуздар деген чечимди редакцияга кошуп койсоңуздар. Сураныч. Рахмат. Мындай негизи болгон учурда деп. Жок, негизи бул жооптуу эл аралык комитет. Биз только концепциясын биринчи окууда эле карап беребиз, үч окууда бул эл аралык комитет карайт. Анда, урматтуу депутаттар, комитеттин чечими: Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы тарабынан кароого киргизилген, 2022-жылдын 27-октябрында Бишкек шаарында кол коюлган, 1999-жылдын 17-июлундагы Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы чек ара маселелери боюнча кызматташтык жөнүндө макулдашууга кошумча макулдашууну ратификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жактырылсын Жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине биринчи окууда кабыл алганга сунушталсын. Комитеттин чечимини добушка коем. Добуш бериңиздер. Ким макул? Ким каршы? Жок. Көпчүлүк добуш менен концепциясы кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, күн тартибинде кийинки 13-маселе. 13-маселе: Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Корея Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы Республикалык клиникалык инфекциялык оорукананын функционалдык жакшыртуу долбооруна экономикалык өнүктүрүү максатында кызматташуу фондунан насыя берүү боюнча макулдашуунун долбоору жана Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Корея экспорттук импорттук банктын ортосундагы Республикалык клиникалык инфекциялык оорукананы функционалдык жакшыртуу кредиттик макулдашуунун долбоору макулдашууга киргизилет. Баяндамачы эмне жазылбай калыптыр, өзүңүз. Маматалиев Тилек Абдыганыевич, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары. Чакырылган Татиков Руслан Сатылганович, Кыргыз Республикасынын финансы министринин орун басары. Барбы Татиков? Келдиңизби? Анда сөз баяндамачыда. Рахмат, Данияр Эрмекович. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Корея Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы Республикалык клиникалык инфекциялык оорукананы функционалдык жакшыртуу долбооруна экономикалык өнүктүрүү максатындагы кызматташуу фондунан насыя берүү боюнча макулдашуу долбоору жана Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Корея экспорттук импорттук банкынын ортосундагы Республикалык клиникалык инфекциялык оорукананы функционалдык жакшыртуу кредитин макулдашуу долбоору боюнча сиздерге төмөндөгү маалыматтарды берүүгө уруксат этиңиздер. Азыркы учурда иштеп жаткан Республикалык жугуштуу оорулар ооруканасы жандандыруу бөлүмүн кошкондо 530 жатак орун болуп эсептелет жана жугуштуу оорулар менен жабыркаган бейтаптарга шашылыш медициналык жардам көрсөтүү менен бир эле учурда республикалык жана ошол эле учурда шаардык оорукананын ролун ойнойт. Азыркы учурдагы COVID-19га байланыштуу, андан сырткары республиканын калкынын саны жыл санап өсүп жаткандыгын эске алсак, аталган оорукана калкты сапаттуу медициналык жардамга болгон талаптарын канааттандыра албай келет. Ошондой эле оорулардын санынын көбөйүүсү оорукананын толуп кетишине жана оорукананын ичиндеги жугуштуу оорулардын таралышына алып келүүдө. Азыркы күндөгү кайрылып жаткан оорулардын 80-85%ын жаш балдар түзөт. Өзүңүздөргө маалым, клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасы 50-60-жылдары курулган, эскилиги, коммуникациясы бүт бардыгы эскирген. Союздун убагында бул 600 койка болуп түзүлүп, андан кийин реформалардын негизинде кайра 400 койка болуп азайып кеткен. Өзүңүздөргө маалым болгондой, 2020-жылы COVID-19 убагында жаңы бир этаждуу оорукана курулуп, ошонун эсебинен 100 койка кайра кошулган. Макулдашуунун шарттары боюнча Корея Республикасынын экспорттук импорттук банкы тарабынан Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө 27 миллион доллар кредит каралган. Анын 0,1% менен 10 жылдык перерывы бар. Андан кийин 40 жылдын ичинде бөлүп төлөө каралган. Аталган кредит Республикалык жугуштуу оорулар ооруканасын функционалдык жакшыртуу долбоорун жүзөгө ашырышын каржылоо максатында жумшалмакчы. Корея Республикасынын өкмөтү жогоруда аты аталган банкка экономикалык өнүктүрүү жаатында кызматташтык фондусуна башкаруу ыйгарымын берген. Кыргызстан тарабынан төлөнүүчү 2 285 124 АКШ доллары өлчөмүндөгү финансылык каражаттардын ичинде жер тилкесинин баасы жана долбоордун алкагындагы тышкы коммуникацияларды жана тармактардын баасы, ошондой эле бажы төлөмдөрү, НДС, налогдор кирет. Ошо дагы республикалык бюджеттин эсебинен төлөнөт. Бул долбоорду жүзөгө ашыруу төмөнкү шарт түзүлөт. Учурда иштеп жаткан оорукананын 130 койкага жаңы корпус куруу аркылуу кеңейтүүгө 11 377 000 АКШ доллары, оорукананын заманбап медициналык жабдыктары менен жабдуу 5 984 000 АКШ доллары, ошондой эле оорукананын маалымат системасын түзүү жана кызматкерлерди аталган багыт боюнча окутууга 2 540 000 АКШ доллары каралган. Ошондой эле оорулардын көрсөткүчтөрүн, оорулууларга көрсөтүлүп жаткан медициналык кызматтардын сапатын жогорулатуу багытына 1 869 000 АКШ доллары каралган. Консультациялык кызматтарга 2 905 000 доллар акча каражаттары каралган. Ошентип, Республикалык клиникалык ооруканасынын функционалдык жакшыртуу долбоорун жүзөгө ашыруу Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоосуна инфраструктуралык жактан болобу же медициналык кызматкерлердин потенциалын жогорулатуу жагынан болобу, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоонун улуттук системасын чыңдоого шарт түзмөкчү. Урматтуу депутаттар, белгилей кетсек, акыркы жылдардагы эпидемиологиялык кырдаалдарды эске алып, ошондой эле элибизге сапаттуу медицина алып келүү максатында ушул долбоорду колдоп берүүңүздөрдү суранабыз. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Сөз Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековнада. Рахмат. Урматтуу министрдин орун басары, кечиресиз, аты жөнүңүздү тактап коесузбу? Мамадалиев Тилек Абдыганыевич. Тилек Абдыганыевич, кайсы инфекционкага сөзсүз түрдө аякта кызматкерлери жакшы, бирок оборудование көптөн бери жаңыланган эмес болуш керек, э? Ооба. Ошондо эмнени алып берип атасыздар, эмне алынат? Бул жерге алты, беш кабаттуу, жер төлөсү менен алты кабаттуу жаңы оорукана салынат. Салынат, 130 койкага. Эми бул негизи квадраты 6600 квадрат оорукананын, бирок инфекциялык оорукананын, өзүңүздөр билесиздер, өзгөчөлүктөрү бар. Ар бир палатанын өзүнчө бокс палатасы болуш керек. Ошолорду эске алып, дүйнөлүк стандарт менен 130 койкага каралып атат азыркы учурда. Ошондо бул каражат ремонтко эле кетеби? Жок, бул жаңы корпус. Жаңы корпус. Жаңы. Полностью жаңы корпус. 6600 квадрат жаңы курулуш, жаңы курулуш болот. Ошонун ичинде бүт 27 миллион доллар кредиттин ичинде оснащение, обучение, баардыгы бар. Бул обучение каяктан болот? Обучение Алар келип биздикин, биздин Обучение Кореяга барып биздикилер окуп келет, андан кийинки этаптардан алар келип бул жактан үйрөнөт. Канча убакыт окутушат? Эртең буюрса ратификациядан өтсө, курулуш башталганда параллельно баштала берет. Бир жыл, 1,5 жыл, 2 жылдын ичинде курулуш бүткөнгө чейин бүт баардыгы Ошондо даяр болот. Кореянын мамлекеттик госпиталдарда тажрыйба өтүп келишет. Именно ушул инфекциялык оору, жугуштуу оорулар тарабындагы ооруканалардан повышение квалификация өтүп келишет. Кандай оборудование алынат, тактап коесуздарбы? Ал жерге жаңы заманбап оборудованиялардан я МРТ, магнит МРТ алынат. Я МРТ алынат, ПЦР тести анализин бат чыгаруучу жабдуулар алынат. Ошондой эле бул жерде дагы Лаборатория болобу? Лаборатория сөзсүз болот, лаборатория. Ошондой эле дефибриллятор, бүт жанагы реанимацияга эмне керек болсо, ошонун баары буюрса алынат, каралган. Все хорошо, рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Талиева Камила Абдыразаковнага берилет. Рахмат. Тилек Абдыганыевич, мен да как раз ошол азыр сиз өзүңүз айтып калдыңыз, жаңы оорукана боюнча айтайын деп атканмын да. Баягы эскини эптегичең эсиң кетет дейт. Улам улам кредит алып, улам жаңылап келдик бул кезге чейин. Инфекционный ооруканада адистерге кеп жок. Ал жердин башкы врачы дагы абдан такшалган жетекчи, муну курам дагы мыкты. Биз 20-жылкы жанагы ковид башталган учурда көрдүк, элге абдан жардамы тийди булардын. Анан эми чынында могу 27 миллион АКШ долларын мына расшифровкасын эми карайбыз деп атасыңар да. Ушунун ичинде эле биз макулдук беребиз. Анан эле жанагы окутууга келгенде эле бүт көп акча ошол кофе брейк, тиги бу деп эле көп акчанын баары ошол жака кетип калып, биз ошодон коркуп калганбыз, чочуп калганбыз. Ошон үчүн мүмкүн болушунча могу тыйындын баарын эффективдүү пайдаланышыбыз керек. Мисалы, могу азыр, мына азыркы күндөгү чочко тумоосу канча катталды бизде, Кыргызстанда? Мен так маалыматты тактап сизге эметейин, жазуу түрүндө. Маалыматыңар жокпу? Эми ошол мына бул көрүп атасыңар да, айрыкча могу өспүрүм балдар, курактагы балдардын абдан эпидемия күчөдү да. Анан ошол эпидемия күчөгөн учурда бул жерде бизге биринчи кезекте ошол инфекционный ооруканага жакшы шарт түзүлүш керек. Мунугу эми бул, албетте, бул эл аралык стандарт 130. Койкалууда, э? Ооба. Жакшы экен. Мына эл аралык деңгээлде стандарттын негизинде 130 орундуу деп атасыңар. Ушул бул жерде Гүлнара Марышевна бар, кетип калдыбы ал киши? Ошо айта барсаңар, жеке көзөмөлүңөр калып, министрлик ар бир тыйынына чейин биз чакырып сурайбыз муну кийин. Анан обученияга кетип калды же оснащенияга кетип калды деген мындай кийин эме болбосун да. Эми бул элдин баарыбыздын мойнубузга түшүп аткан эме болуп атпайбы бул, туурабы? Ооба. Карыз болуп атпайбы бул, кредит алып атпайбызбы? Чынын айтканда, кредит алып атабыз да толук бойдон. Анан эң акыркы муну айтаарым, ПЦР тест дагы ошол жерде деп атасыңар да, эми оорукананын өзүндө, ошол жерден алып, ошол жерден. Ошол жерде. Бул эми бизде республикалык эле инфекционный оорукана да бул. Бирок кечээ 20-жылы райондордо ПЦР тест тапшыра турган лабораториялар жок болуп калды да. Мисалы, Лейлек району ПЦР тестти тапшырат, аны Баткен шаарына алып барып, кайра келгиче элдин баарына жогузуп койгон учурлар катталды. ПЦР тест алганга шарт жок райондор бар. Бул баягы бүгүн 21-кылымда бул маселе болбош керек да, туурабы? Кандай дейсиңер, ушул маселени кандай карайсыңар? Рахмат, Камила Абдыразакман. Азыркы учурда Азиатский банк развития менен лабораториялык службаларды оңдоо максатында тоже кредит каралган. Ал боюнча биз областтар аралык лабораторияларды буюрса жакында, эмки жылы уже жайга уже коебуз. Ошол жерде бүт ал маселелер буюрса чечилет. Эми өзүңүз билесиз, бул пандемия убагында эч бир өлкө бул нерсеге даяр болбой калды. Ошон үчүн бул мүчүлүштүктөрдүн баарын буюрса келерки жылы ордуна келтиребиз. Мен да ошону айтайын деп атам да. Биз өткөндөн сабак алышыбыз керек да. Ошол лабораторияларды эми кечээ 20-жылда биз эле эмес, башка мамлекеттерден деле көрдүк аны. Бирок ошонун астын алдын алып, мындай тынымсыз иштешиңер керек да. Ушул маселени жолго койгула. Сөзсүз. Анан тиги Колдойм муну мен. Рахмат. Окутуу боюнча бир аз маалымат берип коеюн. Бул Корея өлкөсүнөн, өзүңүздөр билесиздер, КОЙКА уюму бар. Ал уюму буюрса бул проект башталса, алар дагы окутуу жагынан жардам беребиз деп атат. Если ал тараптан окутуу жагы каралып калган болсо, анда бул акчаны биз башка тарапка колдонсок болот. Ошол эле учурда башка ремонт, ошол инфекциянын башка бөлүмдөрүн деле өзүңүздөр билесиздер, ал жактарга колдонсок болот буюрса. Рахмат. Азыр бул жерде тизмеге жазып коеюн, анда азыр жазылып алат эле. Кийинки сөз депутат Абдибаева Айсара Нышанова берилет. Рахмат. Бул долбоорду колдойбуз, себеби биздин элибиз муктаж болуп турат. Мен пайызын билейин дегем, Руслан Сатылганович, пайызы канчадан? 0,1%. Эме ким төлөйт өзү? Минфин мойнуна алып атабы же министрликпи? Финансы министрлиги өзүнүн мойнуна алып атат. Бул 40 жылга берилип атат, 10 жыл жеңилдетилген мезгил. Биз өзүңүз билгендей бюджеттен издеп жатпайбызбы? Ушул азыр ИГСФтен 0,01 деген пайыз эч кимде жок, эч ким бербейт. Ошол үчүн макулдугун берип атабыз. Жакшы экен, шарты жакшы экен, биз колдойбуз анда, рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Нарматова Надира Азимовнага берилет. Рахмат. Эми бул ратификацияны колдойбуз, долбоорду. Мен тактай турган эле бир суроо берейин деп атам. Сиз жана өзүңүздүн айткан сөзүңүздө заманбап шарттагы дүйнөлүк деңгээлге дал келе турган оорукана курайлы деп атабыз деп айттыңыз да. Ошол каражат Кореядан алынып аткандан кийин бүт оборудованиянын баардыгын Кореядан аласыңарбы? Жанагы айткан МРТларды, лабораториялык аппаратура, бүт жабдыктардын баарын, больницага керектүү жабдыктын баары Кореядан келеби же каалаган жерден сатып аласыңар? Жок, Корея өзү курат, өзү баардыгын алып берет. Өзү алып келеби? Өзү алып келет, ооба. Анда жакшы экен. Анан жана кадрларды да даярдаганга жардам береби? Каралганбы? Ошол үчүн консультационный услуги деп көбүрөөк акча кетип атат. Ушулар атайын келип туруп биздин адистерди үйрөтүшөт да. Жалаң инфекционный гана бөлүм болот да? Жалаң инфекционный. Лабораториясы менен кошо. Лабораториясы, бүт оснащение, МРТ бүт баардыгы ичинде болот. Жок, аны айттыңыз, тиги бир эле ошол инфекционный эле отделение болобу? Ооба, инфекциялык эле бөлүм болот. Чоңдорго жана эми болгону жанагы акчаны үнөмдөгүлө да, ашыкча жактарга кетип калбасын. Буюрса, бул азыркы айтылган баалар бул болжолдуу түрдө каралып чыккан. Тендердин убагында дагы бир аз арзандатуулар болуп калса, ачылган ашкан акчаны биз башка тарапка колдонобуз, буюрса, инфекциялык ооруларга. Колдойбуз мен. Рахмат. Кийинки сөз депутат Масабиров Талабек Айтмановичке берилет. Рахмат, урматтуу Данияр Эмбекович, урматтуу депутаттар. Негизи алда депутаттар айткандай эле, мен деле колдойм, бул кредиттик макулдашуу экен. Бирок мына сунуш катары эле, урматтуу саламаттык сактоо министринин орун басары, мына баягы министр айтты эле, Япония тараптан 800 000 долларлык гранттык жардам деген да. Силерге сунушта ошол жактан мындай көп ушу клиникалык инфекциялык, анан башка ооруларга гранттык жардамдар көп болот да. Ошонун негизинде иштесеңер болот. Бул жерде 0,1 пайызга 40 жылга берилеби, 50 жылга берилеби, бирок акыры аны төлөш керек болот да. Анан мына жерде жана айтып аткан депутаттар, бешинчи тиркеме, консультанттарды жалдоо деп турат да. Ошол жерде мындай тыгыз карап чыксаңар, министр финансов менен каржы министри жагы менен, бул жерде мына алты, жети пункттан туруптур. Ал ар бирөөсү ошол берилип аткан кредиттен төлөнүүчү консультативдик услугалар да, жанагы жалдоо деп коет. Ошол жакты кыскартып эле, андан ошол больницага бир оборудование алсаңар, ошо кичине мындай жакшыраак болмок деген эле ойдо да. Негизи азыр бул суроо эмес эле, как сунуш катары да. А так мен мыйзамды колдойм. Рахмат. Талай Айтматович, рахмат. Бул боюнча бир аз маалымат берип коеюн. Консультативные услуги, бул негизи проект 2016, 2017 жылдары башталып, тиги ковид убагында бир аз токтоп калды. Бирок ушул убакка чейин 700 000 доллар корей тарап уже сарптады. Аны бул кредитный соглашенияга кошулган жок, ал өзүнчө болуп кетти да. Рахмат. Сунуштарыңыздарды эске алабыз. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, суроолорго жазылгандар баары суроону берип бүтүштү. Эми негизи мындай тактоочу нерсе, мен тактап алайын. Негизи бул макулдашуу мүмкүндүгү керек. Анан могул жерде жазып атпайсыңарбы, 1 пайыздан алып атпыз, 10% бизге жеңилдетүү мезгил киргизет экен, 10 жыл, 10 жыл. Но бирок могул жерде действительно консультационный услуга 4 777 000 алып коюп атат да. Мындайча айтканда, 17 пайызды алып коюп атышат да ошо берген кредиттин. Ушуну бир карап көрбөйсүңөрбү? Эми мындай 5, 6, 7 пайызга чейин болсо мейли, 17% бул көбүрөөк болуп атат. Ошону бир карап. Данияр Эрмекович, бир ушул боюнча сиз билесиз, мурда биз киргизген долбоорлорду 10 пайызга чейин карачубуз. Булардын шарттары көбүрөөк болуп атат, 17%. Эгерде алсаңар алгыла дейт, албасаңар албагыла дейт. Себеп дегенде, биз жаңы оборудованияны алып келебиз дейт, үйрөтүш үчүн, ушул адистерди тияка бияка алып келиш үчүн акча төлөш керекпиз дейт. Мисалы, биз жөн эле оборудованияны алып келип коюп койсок, силердин адистиңер иштей албай калат дейт. Мен түшүндүм. Просто могул жерде жазып атасыңар, 1 869 000 доллар, бул медицинаны окутуу деп атат, а консультациялык чыгымдар 2, почти 3 миллион экен. Наоборот, консультациялык чыгымдарды азайтып, мынау медициналык окутууну көбөйткүлөчү. Болбосо балдарды көбүрөөк окутуп, мындай адистерди көбүрөөк чыгарбайлыбы? Ошол маселени бир карап көргүлө, макулбу? Карап көрөлү анда. Макул. Анда, урматтуу депутаттар, башка сунуштар жок болсо, суроолор жок болсо, анда комитеттин чечимине өтөбүз. Комитеттин чечими: Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Корея Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы республикалык клиникалык инфекциялык оорукананы функционалдык жакшыртуу долбооруна экономикалык өнүктүрүү максатындагы кызматташуу фондунан насыя берүү жөнүндө макулдашуу долбоору жана Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Корея экспорттук импорттук банкынын ортосундагы республикалык клиникалык инфекциялык оорукананы функционалдык жакшыртуу кредиттик макулдашуунун долбоору жактырылсын. Ушу комитеттин чечимин дош койгом, дош бериңиздер. Ким макул? Каршы жок, көпчүлүк дош менен макулдук берилди. Рахмат. Чоң рахмат. Боюнча келгенде бара берсеңиздер болот. Күн тартибиндеги кийинки маселеге өтөбүз кароого. Күн тартибиндеги 14-маселе, урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын Мамлекеттик өнүктүрүү банкыны ачык акционердик коомунун директорлор кеңешинин курамына талапкерлер жөнүндө. Баяндамачы өзүм экен, Төлөн Данияр Эрмекович. Чакырылгандар: Амангелдиев Данияр Жолдошевич, Кыргыз Республикасынын экономика жана финансы министри. Барбы? Я, а сиз жооп бере болосузбу? Туура, сизге карайт да. Анда, урматтуу депутаттар, мен кыскача маалымат берейин. Бизге өкмөттөн кат келген төрагага. Себеби Кыргыз Республикасы Мамлекеттик өнүктүрүү банкынын мыйзамы бар, ошол жерде бул банк түзүлүп атат. Негизи бул банктын максаты акча табуу эмес, бул банктын түзгөн максаты биздин ишкерлерге кичи жана ири бизнести өнүктүрүү максатында кредит берүү. Ошондуктан ал мыйзамда так жазылган, жети мүчөдөн турат. Төраганы Министрлер Кабинетинин төрагасы өзү бекитет ошо жети кишинин ичинен. Анан үч талапкерди өкмөт өздөрү сунуштап бекитип, мыйзамда үч талапкерди Жогорку Кеңеш сунуштайт деген жери бар экен. Бирок бизге кат эки киши деп келди. Анан биз ошол катка таянбай, биз мыйзамга таянып, үч талапкерди берели деп чечтик. Анан албетте бизге келгенде бул Жогорку Кеңештин депутаттарына деп сунуш келип калды. Негизи профильный комитетке беребиз дедилер, бирок эмнегедир депутаттарга деп келгенден кийин бул жалпы Жогорку Кеңешке келген да. Анан биз туура таптык, ар бир фракцияга кат жолдоп, өзүңөрдүн ошо катка жараша өзүңөрдүн кандидаттарыңарды сунуштап бергиле деп. Анан ал жерде ар бир кандидатка өзүнүн требованиясы бар эле, биз ошол требованияны тиркеп бергенбиз, ушул требованияга ылайык бериңиздер деп. Мына бүгүнкү күндө бизде алты фракциядан келип түштү талапкерлер, эки фракция бербеди, бирок биз 3 апта күттүк. Бул деле көп узарта албайт экенбиз. Анан бүгүн биз туура көрдүк, ушу күн тартибине киргизип, ошону карап коелу деп. Анан, урматтуу депутаттар, туура көрсөңүздөр, мына могул жерде ар бир фракциянын өкүлдөрү бар, өзүнүн талапкери боюнча кыскача баягы резюмесин болобу, баяндама жасап койсо, кандай дейсиздер? Данияр Эрмекович, бир мүнөт. Сөз депутат Түмөнбаевде. Данияр Эрмекович, сиз азыр айтып өттүңүз, 2 жума деди, 3 жумадан бери күттүк, фракциялардын баардыгы толук берген жок депчи. Мен биринчиден кат бүгүн алдым мен. Сиз антип айтып, 2 жума, 3 жума дегениңиз туура эмес. Баардык фракцияларга бергенсиздерби, бербегенсиздерби, билбейм. Баягы эме, сиздин айткан сөзүңүзгө караганда, баягы ууруларча жашырып, ошол совет директорун баягы шайлайбыз деп, өзүңөр фракциялардын баардыгы берген жок дегениңиз туура эмес. Мен дагы бермекмин, бирок бүгүн көрдүм, Альянс фракциясы менен сүйлөшүп, ошол жерде баягы резюмесин да карадым. Мына бүгүнкү күн азыр мага ар бир ушул кандидаттын резюмелери мага азыр алып келди. Мен өзүм сурап атып, мына Эльвира Жыргалбековна отурат, алдыртып атам. Биякта беш кишиби, алты кишиби, мен билбейт экенмин. Бир резюме колума тийди, Жаманкулов Данияр Мургазиевич деген. Ошо Альянс фракциясы менен бүгүн сүйлөшүп, ошону биз кандидат катары чыгарып атабыз, эки фракция чогуу да. Анан билбейм, канчадан бери кандай кылып, кимге кат бергенсиңер, кайсы фракцияларга бергенсиңер. Эми ырас мындай эме болду, ошол биз профилдик комитетпиз, бюджет комитети. Ошол банк боюнча ошол эсептөө палатасынын аудиторлору баарын бюджет комитети карайт. Бүгүн карап, ошол комитетте чечимиңиздерди чыгарып, ошол палатага үч кишиби, ошол Жогорку Кеңештен үч кишини сунуш кылып, ушул комитеттен палатага чыгарышыңызды суранам мен. Рахмат. Рахмат, Акылбек Тогузбаевич. Бул жерде эми комитети айтылып калды. Бул жерде сиз комитетте болбой калдыңыз, но сиздин кесиптешиңиз комитеттин мүчөсү, орун басары болгон. Анан бул жерде биз жалпы чечкенбиз, биз өзүбүз комитет чечпей эле коелу, себеп буну жок, палата чечиш керек деп. Анан биз туура көрдүк. Анан мына мен азыр көтөрдүм, мына алты фракция эки топко жөнөтүлгөн экен. Сиздерге 30-ноябрь 2022-жылы исходящий менен мына жазылып турат, ошондо кеткен экен кат. Буну эми, скорее всего, фракциянын баягы секретарьдын лидеринен тактасаңыз, себеби мына турат, бизде датасы менен, исходящий лер менен турат, ар бир фракцияга берилген. Себеби ушундай маселе көтөрүлбөсүн, анан ошону түшүнбөстүк болбосун деп биз ошону туура көргөнбүз да. 30-ноябрь айында кеткен экен. Маалымат катары берип койдум. Анда, урматтуу депутаттар, кандай кылдык? Өздөрү же сунуштаган жок, сунуштаган, силер сунуштайсыздар да. Эми лидер фракция бар экен, кыскача эле маалымат берип коесуздар. А фракция лидери жоктор, биздин ошо фракциянын мүчөлөрү эле берип коет өзүнүн талапкерлериге. Туура болобу? Кыскача эле да, каерде иштеген, кандай. Себеби бул жерде эми өзүңөр чеч, кандай чечели? Сунуш бергиле, биз ошондой кылайлы. Данияр Эрмекович, Данияр Эрмекович. Да. Процедурный. Азыр процедурный, Алтынбек, Айбек Алтынбекович. Мына ал кызматка барып аткандар баардыгы отурат да бул жерде. Өздөрү эле кыска эле нуска айтып койсун, болду. Анан кийин суроо жоопко өтөбүз, анан чечимге келебиз, кандай кылабыз. Каршы эмессиздерби, урматтуу депутаттар? Анда, урматтуу талапкерлер, кандай кылабыз? Четинен ушу отурган. Да, айтыңыз, сөз депутат Акаевда. Акыл Тогузбаевич туура айтты. 30унда жөнөттүп деп атасыз, биз дагы текшеребиз муну. 30унда бизге да келген эмес. Чынын айтканда, биз мына чечимди ушул жуманын аягында чыгардык. Мына ушул жуманын аягы билип, ушул жуманын аягы чукул чогулуп, анан чыгарып атабыз бизчи. 30унда мына катты берсеңер, териштиребиз биз. Анда биз алышыбыз керек эле да анда. Ошон үчүн азыр мындай, биз мына өмүр бою банк системасында иштеп жүргөн Элдик топ менен Альянс фракциясы Жаманкулов Данияр Нургазиевичти чыгарып атабыз. Өмүр бою банк системасында иштеп жүргөн. Анан жанагындай айрым фракциялар келишип алып чыгабыз деген туура эмес. Азыр эгерде болбосо, мындай кылалы. Болгону төрт талапкер экен. Төртөөнү палатага чыгаралы, ошол жерден үчөөнү алып чыгалы. Данияр Эрмекович, мен сунуш кылдым да. Ошол сунуш боюнча кете берели. Жок, азыр мындай кылайлы. Данияр Эрмекович, туура айтасыз. Биз сунуш кылдык. Сунуш кылдык. Ошол сунуш боюнча биз кыска нуска угайлы, суроо жооп кылайлы, а чечимди комитет өзү кандай чечим кабыл алабыз, аны өзү сунуштар менен кабыл алабыз. Рахмат. Туура айтасыз. Жанарбек Кубанович, мындай кылайлы. Азыр сунуш түштү, биз буларды угайлы. Өздөрүнүн маалымат берип койсун. Анан суроолорун болсо суроо берип ала. Кийин чечимге келгенде сунуштарды бересиздер, ошо чечимди сунуштар менен чечебиз. Жалпы чечебиз. Анан Жанарбек Кубанычевич, мен сизден суранып кетем, сиз фракциядан тактап койсоңуз, мына катты барган экен, мына тоже исходящий турат. Анан себеби кээде, может, силер билбей калдыңар, анан бул жерде айыптуу комитет болуп калбасын. Ошон үчүн сиздер ошону тактап, эгерде действительно албаган болсо, анда биз отделди көтөрүп, ону такташабыз каттар менен, исходящий лер менен. Жоопкерчилигден биз карап коебуз, эгерде действительно ошондой болсо. Но бирок булар мына уверенно алып келип, мына исходящий лерин жазып келишти бизге. Рахмат. Анда тизме менен кете берели анда. Анда биринчи сөз Ата журт Кыргызстан парламенттик фракциясынын талапкери Сыдыкова Жылдыз Мунарбековна. Бар да? Бар, саламатсыздарбы. Кыскача өзүңүз жөнүндө баяндама кылып коюңуз, баягы резюме боюнча. Саламатсыздарбы. Мен банк тармагында 2006-жылдан бери эмгектенип келем. Эки мамлекеттик банкында, РСК жана Айыл банкында эмгектенип келгем. Андан кийин дагы мамлекеттик үлүшү бар Осимбанкта да иштеп келгем. Акыркы жумушум болсо ошо Айыл банктын маркетинг жана пиар бөлүмүнүн жетекчиси болуп иштеп келгем. Ошол суроо болсо, суроого жооп берейин. Рахмат. Анда толук баяндама, то есть мындай кыскача маалымат угуп алайлы ар бир талапкер боюнча. Кийинки сөздү анда Ишеним парламенттик фракциясы сунуштаган талапкер Осмонова Айнура Шермановнада сөз. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Мен 94-жылдан баштап банк системасында иштегем. Ар бир тепкичтен өткөн банк системасын, рядовой специалисттен баштап зам председателя правления, член правленияга чейин иштегем. Андан кийинки 2017, 94-жылдан баштап 2017-жылга чейин иштедим. 2017-жылдан баштап парламентте алтынчы созывда депутат болдум. Комитет по экономической и фискальной политикеде иштедим. И азыр мына Ишеним фракциясы сунуш берип атат. Суроолор болсо, жооп берейин. Кечиресиз. Андан тышкары шаардык кеңеште үч созыв депутат болгом, бюджеттик комитетти жетектегем. Бюджеттин көбөйүшүнө Жалал Абад шаарынын чоң салымдарым бар. Рахмат. Урматтуу фракция лидерлери, жок, мен азыр менен тактадык. Альянс фракциясы 7синде, 7-декабрда каттан кийин мына Нургелди деген жигитиңер бар экен, ошого чалып такташкан экен, ошону бергиле деп. Анан 14-декабрь күнү Тилек деген жигитке чалып, ошо экөө менен. Жок, кат берилген, а 7синде бергиле жообун деп берген, чалган булар, тактагон. 30унда кеткен, а 7-декабрда чалып, бербей атасыздар деп булардан тактаган экен. Булар жеткизип бериптир да сиздерге. А берки элдиктики Миргүл деген, Нургүл деген кыз менен и Нурсултан деген жигит менен сүйлөшкөн экен чалып. Так, 4үндө, ошо 7синде, 14үндө ушундай эле ар бирине чалып чыгыптыр, силерге кат кеткен, ошону сунуштан тезирээк бергиле дептир, макул, беребиз деп, ошончо калып кетиптир да. Сөз депутат Сурабалдиева. Бир тактап берсеңиз. Азыр биз кандидаттардын өмүр баянын кыскача суроо беребиз, туурабы же суроо бербейбизби? Суроо берип туруп, анан чечим комитеттен чыгарбай туруп палатага алып барабыз да, туурабы? Мен туура түшүндүмбү? Чечим чыгарабыз. Мындай кылбайлыбы, урматтуу депутаттар, эми негизи Мен ошол жагын түшүнбөй атам да. Биз, мы голосовать сейчас будем или нет? Не, вот я сейчас вам процедура так жазылбаган экен избрание. Ошондуктан азыр буну жалпы комитет мүчөлөрү менен чечебиз, кандай жол менен барабыз деп. Себеби биздин регламентте ушул процедура кандай аныктайт, буларды кандай алып чыгат деген так жазылбаптыр. Анан чын айтканда, буларды биз угуп коюп эле сунуштаган туура болот, себеби биз суроо бергенге, чын айтканда, биз, мы не банкиры. Мы сейчас мындай кылбайлыбы, азыр биринчи кете берели, булар бүтүп алсын, анан жалпы сүйлөшөбүз, анан сунуштар менен чече берели. Жок, ошону сунуш бересиздер да, сунуш бересиздер да. Анда кийинки сөз Ынтымак парламенттик фракциясы берген талапкер, сөз Тотонов Нурбек Темирбековичте. Рахмат, Данияр Эмрекович. Урматтуу депутаттар, мен Тотонов Нурбек Темирбекович, 2009дан 2011-жылга чейин жоопкерчилиги чектелген ОсОО «Асман Тирек» курулуш компаниясынын директору болгонбуз. 2011ден 12-жылга чейин член ревизионной комиссии Жалал Абад электродо иштегенбиз. 2012ден 14-жылга чейин Токтогул районунун атайын фондунун директору болуп, андан кийин 2018ден 21-жылга чейин Жогорку Кеңештин алтынчы чакырыштын депутаты болгонбуз. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз кийинки талапкерге берели. Мекенчил депутаттык тобунан берилген талапкер Аким уулу Азамат. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Мен Аким уулу Азамат, Мекенчил депутаттык тобунан ошо Өнүктүрүү банкына талапкер болуп атам. Мен өзүм иш жумуш жолумду 2000-жылдан баштап иштеп келатам. Банк тармагында жалпы стажым 20 жыл болуп калды. Айыл банк системасында 8 жыл иштедим. Ротация менен которулуп иштегем. Ат Башы районунда иштедим, Кочкор районунда, андан кийин ошо Талас филиалына управляющийдин главный специалист болуп иштегем. Андан тышкары өзүм андан кийин АУП Агро деген дагы мекеме ачылган болчу, кредит, микрокредитный компания, ал жерде да иштедим. Кийинки акыркы иштеген жерим ушу Ала Бука районунда Эко Ислам банктын Ала Бука бөлүмүнүн башчысы болуп 11 жыл иштедим. Мындан тышкары өзүм айылдык кеңештин үч жолку депутатымын. Төрага да болгом бюджеттик комитетинде. Андан башка өнүктүрүү фонду түзүлгөндө Ала Бука районунда ошо төрагалардын ичинен ошо өнүктүрүү фондунда байкоочу кеңештин төрагасы да болуп 4 жыл иштедим. Кыскасы, ушул. Рахмат. Анда сөз кийинки талапкерге сөз берели. Альянс парламенттик фракциясы жана элдик депутаттык тобу бир адамды берипсиздер, туурабы? Талапкер, айта бериңиз. Чоң рахмат, урматтуу депутаттар! Биринчи кезекте силерден кечирим сурайбыз, могул чукул болгон үчүн. Азыр больничныйда болуп, Данияр Нургазиевич өзү келе алган жок, бирок палатага келет. Резюмеси силердин баарыңыздарга таратып берилди, ал жакта көрсөңүздөр болот. Бул Кыргызстанда дагы, Орусияда дагы ушул банк иши боюнча жогорку окуу жайын аяктаган жана ошол Кыргызстанда, ошондой эле Орусия Федерациясындагы эл аралык ири банктарда ушул чоң кызматтарда иштеп келген. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда, буюрса, мына ушул резюмеси таратып берилди, жыйынга келип өзү жооп берет деп ишенем. Элдик топ жана Альянс фракциясы ушу Жамакулов Данияр Нургазиевичтин талапкерлигин көрсөттүк. Чындыгында жаш, креативдүү жана ушу Мамлекеттик өнүктүрүү банкында бир нече сунуштары бар, татыктуу, таза иштеп берет деп ишенебиз. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, кандай кылдык анда? Мындай аныктап алайлы. Эми маалыматты уктук, суроо жоопко өтөйлүбү? Сөз депутат Масабиров Талабек Атмаловичте. Азыр мындай да, биз азыр, урматтуу депутаттар, азыр биз суроо жоопко өтөбүз деп атабыз. Азыр мына бир талапкер жок деп атат, палатага келет деп атат. Азыр мына отурган төрт талапкер, биз суроо жообун алабыз дагы, а бир талапкер болсо, баардык талапкер бирдей болуш керек да, мүмкүнчүлүк, туурабы? Палатага азыр эмге, азыр төртөө жооп берет, азыр эме болуп калса, үчтөн болсо, үчтү шайлап коебуз. Суроо жооп кылбай эле палатага чыгарбайлыбы? Азыр мына Жанарбек Кубаныч, азыр биз кандидатты койсок, сиздин кандидатыңыз жок, туура эмес болуп калат да. Урматтуу депутат, мындай кылбайлыбы? Данияр Эрмекович. Айта бериңиз. Эми бул жерде палатага чыгарбай эле комитеттен чечели. Эми ал бир киши келбесе, резюмеси турат, Талайбек Айтмаматович. Ал сунуштарды угулайлы да. Анда сөз, кийинки сөз депутат Алтынбеков Айбек Алтынбековичте. Урматтуу депутаттар, менде мындай да, кандидаттарга менин суроом жок. Баардыгы тажрыйбасы бар, иштеп кете алат, менде эч кандай эмем жок баардыгында. Эми баягы пешенесине жазганы адам бул жерден аныкталат, шайлайт, иштейбиз. Эми менин суроом мындай болду да: эмне үчүн Мамлекеттик өнүктүрүү банкы ачылып атат? Мирлан Сапбекович, эмне айтсаңыздар, кандай мамлекеттик банктар бар, канча уставной фонд, канча акчасы бар алардын, зданиялары барбы, эмнелери бар алардын? Билип алайлычы, бир маалымат билип алайлычы. Туура суроо берип атасыз, Айбек Алтынбекович. Урматтуу депутаттар, Мамлекеттик өнүктүрүү банкы жөнүндө атайын мыйзам кабыл алынган. Мыйзамда ушул нормалар көргөзүлгөн. Мыйзам боюнча 20 миллиард сом деп уставной капитал болот деп көрсөтүлгөн. Азыр бул банк жаңы түзүлүп жатат. Азыр правлениянын бир өкүлү бекилип, биздин буйрук менен акционер катары каттоо иштерин аяктап жатат. Ошол эми калган правленияны толук түзүш үчүн толук курамдагы директорлук кеңешинин курамы керек. Бүгүн распоряжение менен бекилди төртөө, үчөө мына сунушталып жатасыз. Максаты негизи туура айтасыз, бизде мамлекеттик банктар бар, мамлекеттин үлүшү бар 100%. Бул банктын өзгөчөлүгү ушул өнүктүрүү банкы деп аталып тургандай, кандай кредит же грант жана башка сырттан каражат болобу, ички маселелер болобу, ири ири долбоорлорду өнүктүрүүгө каржылайт деген максат кабинет министрликке. Ал эми айыл банктык, эми өзүңүздөр билесиз, мына ФСК жана башка профилдүү каржылоо, РСКныкы деле мына ушундай негизги долбоорлор, а чоң чоң ири каржылоону ушул банк аркылуу болот деген министрлер кабинетинин максаты и планы. Мында ошондой. Мирлан Сакбаевич, 20 миллиард сом деп атасыз да, ушул акча бюджетте каралды да, туурабы? 23-, 24-, 25-жылдарга бар да. Бул акча каяктан келет? Туура суроо. Азыр мына бюджеттин долбоорун карап жатасыздар. Бул каражат кийинки жылга азыркы бюджетте жок, себеби жаңы мына түзүлүп атат. Бирок эсеп ачылды, 500 миллион сом, мен жаңылышпасам, маалыматым менен 500 миллион сом быйылкы жылы которуп берет биринчи мындай баштапкы уставдык капиталын. Калганын бюджеттин өзгөртүүсүнө жараша. Мирлан Сапаевич, 500 миллион сом бул здание, сооружениялар болот, бул персоналдар болот. Баардыгы бул пайда келтире турган эмес, чыгымдар булар баардыгы. А 20 миллиард 23-жылга каралбаса, анда кийинки жылга карайт. А ошол өнүктүрүү баягы дыйкандарыбызга жана ошондой эле чакан бизнес, орто бизнеске деп атасыз да, туурабы? Ушундай болуп атат да. Ушундай долбоорлорду колдоо максатында ушул өнүктүрүү банкы ачылып атат. Эми бизде өзүбүздө банктар бар да. 20 миллиард ошол мамлекеттик Керемет банкты дагы толук канча процент менен үлүшү? Керемет банктын негизги 90%дан ашык үлүшү бул улуттук банк да, улуттук банк. Калган 0,7% мамлекеттик мүлк фондусунда. Мына Айыл банк бар, РСК банк бар, Керемет банк болуп атат. Азыр ушу 20 миллиардты ушундай эле бөлүп бериш керек эле да өзү, ушул аркылуу иштетиш керек эле да. Азыр баягы улуу көчмөндөр мурасы мына ачылды, 1 миллиард акча чыгым болду. А бул кирешеге иштеп, кирешеге келтирүү үчүн дагы 2-3 жыл акча, убакыт керек болуп атат да. Өзү негизи мындайча айтканда, мен мисалы үчүн бул ачканга мен каршымын, чынын айтканда, негизи да, чыгымдар болуп аткан үчүн. Анан эми раз ушундай ачылып калгандан кийин, ушундай бизге ушундай эми чечимдерди кабыл алышыбыз керек болгондон кийин, мен ойлойм, менин сунушум, Данияр Эрмекович, биздин азыр комитеттин чечими сөзсүз түрдө үч кандидатты тандообу, бул регламентте каралганбы, жок? Эгерде регламентте каралбаса, палата чечеби? Эмне үчүн дегенде, эртеге палатадан 90 депутаттан ушул жерде отурган 18 депутатка суроо жаралып калбаш керек: силер эмне үчүн өзүңөр эле чечип алдыңарбы, эмне үчүн бизге алып келбедиңер, аны биз дагы чечишибиз керек эле деген суроо талап болуп калбаш үчүн менин сунушум, Данияр Эрмекович, бүгүн биз чечимди жакшылап кабыл алып берип, палатага чыгарсак, ушу баардык кандидаттарды чыгарсак, анан ошол жерден биз ошо Жогорку Кеңештин чечип койсок, жакшы болот эле да. Жок, эгерде азыр регламент жок, мен сизге суроо бердим да, Данияр Эрмекович, регламентте каралса, Акылбек Тогузбаевич, мына сиз да, эгерде регламентте бүгүн азыр үчөөнү чечип беришибиз керек боло турган болсо, анда үчөөнү чечип берели. Жок, регламентте каралбаса, анда биз палатага алып чыгайлы. Рахмат. Урматтуу депутаттар, Талабек Айтмаматович, негизи Айбек Алтынбекович туура эле көтөрдү маселени. Кат келгенде жалпы Жогорку Кеңешке келген, бизге үч талапкерди сунуштагыла деп. Ошону, но процедурада так жазылбаган. Ошон үчүн азыр туура айтты: биз үчөөнү беките алабызбы же беките албайбызбы деп. Анда алтоону биз бекитип, палатага чыгарайлы, палата жалпы 90 депутат ошолордун ичинен шайлап алсын деп атат. Себеби процедура избрания жазылбай калган экен. Марлен Абдрахманович, ошо процедураны эртеңки мына кылганыңызда өзгөртүү киргизип атпайсызбы кайра регламентке? Ошо процедураны карап койбойлубу? Депутаттар угайлы анда. Урматтуу Азыр ирет менен кетели, урматтуу депутаттар, ирет менен. Сөз Нарматова Надира Азимовна, сунушу бар экен. Тиги Мирлан Исакбекович, айтсаңыз, бул мыйзамды неме, мамлекеттик өнүктүрүү фондунун ким түздөн түз кимге карайт? Мамлекеттик өнүктүрүү банкы 100% мамлекет акционер, Министрлер кабинети. Акчанын баардыгын мамлекеттин бюджетинен берилеби? Ооба, алгачкы уставдык капиталы мамлекет бюджеттен берилет. Андан кийин банк системасына кирип, өзү пайда табыш керек. Кайсыл багытка берилет? Сиз ири долбоор деп атасыз, долбоорлордун кайсы долбоорлор эсептелет эми ири деп айтканыңызда? Мен аны мисал катары айттым. Азыр толук курамдык директорлор кеңеши түзүлсө, анан башкаруу түзүлөт. Мыйзам боюнча башкаруу директорлор кеңеши аныктайт стратегиясын, кайсыл долбоорлор, кандай сунуштар келсе, ошону карап, жактырат же жактырбайт. Жок, бизде мисал катары мен айтып кеттим, мына Камбар Ата сыяктуу курулушун, дагы башка болушу мүмкүн. Биздин өзүбүздүн бюджет, мамлекеттин каражатына гана, башка каражат түшпөйбү ал жерге? Жок, андай эме жок. Башка жактан келген грант болобу, кредит болобу же банк өзүнүн аракети менен издеп таап, ири банктар менен, дүйнөдө мүмкүн Россия Федерациясынын башка банктар менен сүйлөшүп, каражат тартканга толук мындай укугу бар, мүмкүнчүлүгү. Эми аны убакыт көргөзөт, албетте. Бул эми жаңы түзүлүп аткан банк болуп атат да. Себеби мындай болуп атат да, Данияр Эрмекович. Биз жалпы сумманы канча деди айттыңыз азыр, 20 канча дедиңиз? Мыйзам боюнча 20 миллиард деп бекилген мыйзамда. 20 миллиард болсо, 10 миллиардты быйыл биз жанагы айыл чарба немеси аркылуу, министрлик аркылуу кластерлердин, 10 кластерге деп 10 миллиард акчаны бөлдүк да. Ошол эле РСК менен тиги айыл банк, биздин мамлекеттик банктардын эсебинен берилет деп туруп бердик. 10 миллиарддын изи дагы азыр баш учу жок болуп атат да. 3 миллиард 400 миллион бөлүндү деди, ошону дагы толук алган жок, освоить эткен жок. Анан ал да мамлекеттин акчасы да. Азыр ушундай өнүктүрүү фонддору эле көбөйүп кетти да, кылган иштин жыйынтыгы жок элечи. Ошон үчүн азыр Керемет банк, Айыл банк, РСК банк түздөн түз мамлекеттик банк болуп турганда, кайра дагы өнүктүрүү фондду уюштуруштун эмне зарылчылыгы бар, билбейм азыр. Урматтуу депутаттар, мен кечирим сурайм азыр. Себеби бизде азыр Госстрой турат, башка турат, капиталдык вложенияларды аткарып атышат. Ал туруп эле ортодон дагы бир эмеге акча бөлүп берип атабыз да, курулуштар менен заниматься эткенгечи. Именно биздин колубуз менен кетип атат ошонун баардыгы. Ошого окшогон нерселерди бир карашпайбы экен этияттап. Жалаң ошо бюджет комитетинин атынан кетип атат. Биз колдоп берип атабыз канча каражаттарды. Азыр Госстрой калып кетип эле, башка бир ишкана иштеп атпайбы азыр баардык жерде мамлекеттин акчасын. Ошол эле мезгилде капвложенияга кирген объектилер бүтпөй калды, кирбей калды эч кимиси. Айтканыбыз эле ошо 15 мектепти айтып атабыз, а жер жерлеринде бүткөн жок эч нерсе. Буга эмне деп айтасыз? Урматтуу депутаттар, Данияр Эрмекович, биринчиден, мен азыр кечирим сурайм. Мен азыр мыйзам колума алып так көрүп атам. Министрдин орун басары да 2 миллиард уставный капитал экен, 2 миллиард. Анан мыйзам боюнча, мыйзам кабыл алынып калгандан кийин мыйзам иштеш керек деген максатта Министрлер кабинети ушул көрсөтүлгөн нормаларды бекитип, аткарып, толук банктын аткаруу правлениясындагы, директорлор кеңешин дагы бекитип. Булардын айлыктары канчадан болот, мисалы үчүн, канча управлениянын? Булар эми директорлор кеңеши болуп атат да, негизи аппаратында канча адам иштейт? Алар айлык акысына канча каражат кетет бир жылда эми? Аны өзүнчө бекилгенден Жок, кийин. Баары бир предварительный положениясы бар да булардын болжолдоочу. Канча аппарат иштейт, канча айлык акы кетет бюджеттин эсебинен, канчадан айлык алышат? Эми аны толук бекилгенден кийин дагы кошумча маалымат алсаңыздар болот. Мен азыр алдын ала так айта албайм, себеби мына эми жаңы бекилип атат. Бекилгенден кийин ошол. Себеби 2 миллиардты азыр, 20 канчаны азыр 2 миллиард деп оңдоп атасыз, ошонун раскладкасы барбы, каяка жумшала тургандыгы боюнча? Азыр раскладкасы жок, себеби жаңы бул түзүлүп атат, жаңы бекилип атат, биринчиден. Экинчиден, 2 миллиарддын 500 миллион сому быйыл берилет деген планда бар, калганын кийинки жылга бюджеттин 500 миллионго 50 миллион, 6 миллиондон кылып туруп бир мектеп бүтүрүп койсок жакшы эмес беле? Ошондон көрө азыр мына мектептерибиз бүтпөй, бүт калып кетти баары, жоктун баары. Жоопкерчиликти ким алат ошондо? Түшүнүксүз да. Кол көтөрүп атабыз, көтөрүп атабыз, бекитип берип атабыз, эртең ошонун баарынын артынан чыгат бирдеке. Азыр биякта экөө калды, эки депутат калды ошондо. Азыр тууру защита кылып бере албай атасыз, сиз дагы түшүндүрүп айтып бере албай атасыз бизге. Анан мына кандидаттар жөнүндө мен айтайын дегеним, Данияр Эрмекович, сиздин айткан бизге сунушуңуз боюнча бул комитеттин привилегиясына берип атат да, туурубу? Жок, ошол боюнча жок, ошол боюнча азыр Профилдик комитет биз болуп атабыз. Жок, профильный мындай болду, ошол боюнча азыр спор болуп атпайбы. Кат келгенде өзү профильный комитетке деп келиш керек эле, бирок профильный комитетке келбей, жалпы Жогорку Кеңешке деп келип калды да. Ошондо бизге профильный комитет, биз карайбыз, но биз ушул үчөөнү биз өзүбүз чече алабызбы же чече албайбыз деген суроого бүгүн юридикалык баа алышыбыз керек да. Мален Абдрахманович. Урматтуу коллегалар, мындай да, билесиздер, Жогорку Кеңештин атына ошол эле повесткалар боюнча Жогорку Кеңештен эки кишини берип койгула деп канчалаган киши немелер келет, фамилиялар. Аны международный комитет өзү чечим кабыл алып, өзү жибере берет. Же болбосо, билесиздер, жана тендерлерди катышуу боюнча дагы барып бюджет комитетинен бер дебей, Жогорку Кеңештен эки кандидат берип койгула дейт. Төрага профильный комитетке берет да, профильный комитет чечим чыгарып кете берет. Биз Жок, мен тем более таң калып биз атам. Тем более соблюдать этип койдук. Сиз туура кылдыңыз, лидер фракцияларга жиберип койдуңуз дагы, лидер фракциялардын баарын алып койдуңуз. Это тоже общий немени, ар биринин чечимин алдыңыз. Ошон үчүн профильный комитеттин чечими ар дайым чечимге ээ болот, берип коюшубуз керек. Бул баягы эле жалпы Жогорку Кеңештин атынан келгенде айтып атам го, бир эле примерди, повестканы эле айтып коеюн. Толтура азыр чыгарсак болот алардычы. Кеттиби, значит, бере бериш керек. Самое главное, төрага келди, төрага профильный комитетке отписывать этти. Профильный комитет, сиз еще лучше кылдыңыз, чечимдер кылып коюңуз, бере бериңиз. Ошон үчүн Мен ошон үчүн тактоого киргизип атам да. Бүгүн деле чечип койсок болот, буга эч немеси жок. Азыр Марлен Абдрахмановичтин айтканын ойго мен кетип баратам да сизге тактапчы. Себеби профилдик комитет деп бизге бергенден кийин сиз мыйзам өзүңүз тартипти сактап, бүт фракцияларга кайрылуу бердиңиз, кандидаттарыңарды бергиле деп. Алардан кандидат алгандан кийин беш кандидат түштү. Беш кандидатты эле биз комитеттин ичинде эле чечип, үчөөнү тандап берип коюш керек да. Буну эми Жогорку Кеңешке алып чыккандын эч кандай зарылчылыгы жок да. Сиз профилдик комитет катары беришке бере берсеңиз болот да. Жок, негизи чечим токтом менен чыгат Жогорку Кеңешке, кандай болбосун. Марлен Абдрахманович, туурабы? Жогорку Кеңешке токтом чыгат. Барып чыгат да. Чыгат, ошондуктан Данияр Эрмекович, Данияр Эрмекович. Азыр ыйлетпей кетели, биякта жазылышты эле сунуш да. Процедурный да. Процедурный жазылды эле, сунуш берип атат Айбек Алтынбекович. Абдибаева Айсанын нышанында сөз. Биз бул мыйзамды үч окуудан өткөрүп, колдоп бергенбиз, урматтуу депутаттар. Анан кайра кайра эле муну көтөрө беребизби? Анан 20 миллиард эмес, 2 миллиард айтсаңыз, Мирлан Исакбекович, 2 миллиард депчи. А менин билишимче, бул бюджетке кирбей калды 23-24көчү. А булардын жообунан менин түшүнгөнүм, азыр инвестицияны өздөрү да привлекать этиши мүмкүн да банк, туурабы? Как банк развития катары. Ошентип түшүндүрүп айтпайсызбы анан? Туура, аны айтып кеттим. Азыр биз түптөп берсек пайдубалын баардыгын, анан банктык жалпы мыйзамдарга ылайык өздөрү да аракетин кылат, сөзсүз. Анан ушул палатага алып чыккандын кереги жок деп ойлойм мен. Мына кандидаттар боюнча дагы иш тажрыйбасы, билими болуш керек банковский системадагычы. Анан тиги мугалимди бияка алып барып, слесарьды тияка алып барган болбойт да, туурабы? Туура, Айсара Нышановна, ал боюнча дагы туура айтасыз. Ошондуктан бул жерде сунушталган кандидаттардын баардыгы эле каржы тармагында Өнүктүрүү болуп атат. банкы болгондон кийин биз эми өнүгүүгө карай ошо барышыбыз керек да. Раз карап чечтикпи, эми кайра кайра аны айтпастан, калганын чече берели. Менин сунушум ошол. Рахмат. Сөз Алтынбеков Айбек Алтынбековичте. Данияр Эрмекович, урматтуу коллегалар, мен эми жеке өзүмдүн оюмду билдирип койдум. Баягы Айсара Нышановна, сиз айтып атпайсызбы, ачып койдук, болду, кабыл алып койдук, эми кете берели депчи. Мындай болуп атат да, мамлекет өзү 35-30 миллиард менен дефицит менен кабыл алып атсак, анан мен 20 миллиард деп, мен Мирлан Сапбековичтин жообуна жараша мен айтып атам 20 миллиард деп, а сиз 2 миллиард деп айтып атасыз. Бирок ачканда эле ал банк байып кетип, бутуна туруп кетпейт да, ал бир канча убакыт керек да. Ошол бир канча убакыттын ичинде алар банк баягы ар бир зданияларын ачат, ар бир филиалдарын ачат. Алардын баардыгы чыгым да, баардыгы чыгым. Мен ошону жеке эле оюмду айтып койдум. Ошон үчүн ар бирибиздин оюбузду өзүбүз сыйлайлы, бири бирибизди сыйлайлы. Андан кийин муну эме боюнча, чечим боюнча, Данияр Эрмекович, биз азыр үч адамдыбы же баардыгын палатага, баары палатага чыгарып, палатадан бекилет да, бекилет да, туурабы? Бул жерден эле Марлен Абдрахмановдун айткандай, баягы бекитип эле бере бербейбиз да, туурабы? Баары чыгат. Ошон үчүн мен биринчи сунушумду, урматтуу депутаттар, Жок, бул жерде кулагыма уруп атпайбы, ушул бойдон эле бере берсек болот деп атпайбы. Аны жооп берсин. Мен эми Жогорку Кеңештен биз баары чыгарабыз да муну палатага же чыгарбайбызбы? Все, чыгаргандан кийин анда менин сунушум ошол эле бойдон баардыгын толугу менен биз палатага чыгарып коелу. Мындай, мен Айбек Алдыбековичти кошулам, себеби мындай да, урматтуу депутаттар, мына азыр Марлен Абдрахманович жакшы айтты. Раз бизге келди, биз карап кое берели, сунуштады деп. Но бирок келгиле, тарыхты карайлы. Эсептөө палатасынын талапкерлиги эле биздин комитет профильный, бизге келген. Биз ошонун ичинен тандабай палатага чыгарып бердик го. Палата тандады, алты талапкерден жетиден төртөөнү өткөздүңөр. Анан азыр эгерде өзүбүз чечип коюп чыгарсак, азыр мына эки чоң фракциянын лидерлери мындай тийишип айтпай атпайбы, эми тийишип, өзүңөр тымызын өткөзүп коелу. Эртең ошол сөздү 80 депутат бизге айтат да палатада. Ошондуктан Айбек Алдыбековичтин сунушу туура эле болду. Анан мындай бир жактан же дагы экинчи сунуш, урматтуу депутаттар, бир күн бүгүн карайлы, карап, угуп чечимди, анда эртең юристтер менен кеңешип чыгарайлы. Же болбосо Алтынбек, негизи Айбек Алтынбековичтин сунушу туура, мен ойлойм ошентип. Азыр мына дагы бир сунуш бар экен, депутат Талиева Камила Абдыразаковна, сөз. Мына мыйзамда баягы процедуралар көрсөтүлбөгөн кесепети болуп атат да. Көпчүлүк тынчыраак, Айбек. Урматтуу депутаттар, тынчтанып аласыздарбы, биякта угулбай калды, рахмат. Урматтуу депутаттар, рахмат. Мыногу эми бул, конечно, бул мен деле жеке каалоом да, ушул банктын ачылышына макул деле эмесмин да. Чынындачы, үч кишиге эле кызмат орду түзүлөт да, мамлекеттин акча айланат, майлык маяна алат да. Жок, биз көргөнүбүз эми ал жакта аппарат өзүнчө, ал өзүнчө кетет да. Анан эми мындай алгандачы, биз ушуга чейин деле канчалаган ушундай процедура боюнча профильный комитеттерге келет, ушинтип өткөрүп коебуз. Анан баргандан кийин, андан кийин бүттү, ал Жогорку Кеңеш да тааныбайт. Анан тиерге барат, ар кандай элдерден нааразычылыктар, тигиндей мындай коррупциялык иштерге же иш козголот. Анан кетире албай, тиги соттун чечимин күтөлү деп отуруп, ошонун баары келип туруп, мына эгерде иш козголуп кала турган болсо дагы, биз токтоосуз түрдө биз жоопкерчиликти дагы кайра обратно чакыртып алууну дагы ошол бир мыйзамга, Марлен Абдрахманович, киргизишибиз керек да. Булар биздин алдыбызда подотчетный болуш керек да, чакырып алуу процедурасына киргизишибиз керек. Мына азыр кандай дайындоо, талашып тартышып атабыз. Эми токтом Жогорку Кеңешке чыккандан кийин, албетте, ал жерге баргандан кийин талаш тартыш болот. Үчөөнү кандай кылып дайындадыңар дейт. Эми биз банкир эмеспиз, палатада деле банкир эмес, бирок биз парламент кабыл алып берип аткандан кийин ал жерде суроо жаралат: кандай кылып тандадыңар дейт, кимиңер жоопкерчилик аласыңар кандай тандаганда. Ошон үчүн менин сунушум, мына тиги Айбек Алтынбекович айткандай эле, буларды баарын уктук. Эми чынында критерийлерге туура келет да, жанагы бөлүм башчы, тиги начальник управления болуп иштептир, ушул жетекчилик кызматта иштеп, булар именно банк тармагында иштеп барса, анда ошонун баарын эле Жогорку Кеңешке чыгара алып, жыйындар залында карап көрүп, анан ошол жерде ар бирине добуш берилип, асты жогору добуш алганы өтө берсин. Биз эми азыр профильный комитет карап бере берели, неме, и так токтомдо неме болот да. Ошон үчүн Хорошо. Ошон үчүн менин дагы сунушум, Айбек Алтынбековичтин добушун сунушун добушка койгула. Анда мындай кылайлы, урматтуу депутаттар, добушка өтөйлү, себеби азыр дискуссия көбөйүп кетти. Эми ирет менен коелу. Бул жерде сизден сунуш түштү, башка сунуштар келбеди, урматтуу депутаттар. Надира Азимовна, сиздин сунушуңуз кандай эле? Мен сунушту комитетте эле чечип коелу дедим да. Сиз биринчи бердиңиз окшойт. Мен бердим. Анда ирети менен кете берелиби? Жок, эми сунуш ирети менен түшүп атпайбы? Кечиресиз, мен анда мындай кылалы, урматтуу депутаттар, келгиле, добуш менен чечип коелу. Кандай дейсиздер, урматтуу депутаттар? 50 жок. Мындай кылайлы, Айбек Алтынбековичтен сунуш түштү. Келиңиздер, регламентке ылайык биз алты талапкерди карап коелу, бирок баардыгы келген, бүгүнкү күнү кирген талапкерлерди карап, макулдук берип коелу, бирок палатага чыгарайлы. Палата ошонун ичинен, арасынан өздөрү да, палата өздөрү шайлап алсын дейт, 90 депутат шайлап алсын деп атат. Ошо сунушту добушка коем. Добуш бериңиздер, ким макул сунуш менен? Ооба, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Ким каршы? Эки. Жок, болду. Жок, палата, комитеттен чечебиз. 7 менен өттү из всех. Комитетте эле чечип койбойлубу, эми эмнеге палатага алып чыгабыз? Я не предложил. Айбек Алтынбекович айтып атат, биз беш мына талапкер отурат, буларды бекитип, палатага чыгарып коелу, палата өздөрү 90 депутат өзү шайлап алсын дейт арасынан. Чыгып турасыздарбы? Рахмат. Негизи суроо жооп жок силерге, негизи баарыңызды уктук. Мындай болуп атпайбы, урматтуу депутаттар? Азыр мына караңыздар, азил сөз менен эки лидер келип, өзүңөр тыбысын чечип, эртең ушуну 80, калган 70 депутат деле айтат бизге.